Кезектеги жаңы заманбап типтүү мектеп Ош облусунун Кара Кулжа районунун эң алыскы климаты катаал делинген Алайкуу өрүнүндө ачылган отурат. Мектептин ачылыш салтанатына министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров баштаган расмий бийликтин өкүлдөрү, жергиликтүү тургундар катышууда. Акылбек Жапаров жергиликтүүлөрдү жаңы билим уясы менен куттуктап, бул мектептен өлкөнүн келечегин өнүктүрүүгө салым кошкон уул кыздардын чыгуусуна тилектештигин билдирди. Урматтуу салтанаттуу ажемдин катышуучулары, урматтуу айылдын тургундары, бүгүн сиздердин айылда майрам болуп атат. Анткени сиздердин айылга президенттин тапшырмасы менен мына 225 орундуу мектеп түштү. Баарыңыздарды Кыргыз Республикасынын президентинен жана жеке өзүмдүн атында мектебиңиздердин ачылышы менен чын жүрөктөн куттуктап коюуга уруксат этиңиздер. Ушул эле мектептен Кыргызстанга гана эмес, кыйла элдерге белгилүү болушкан эң мыкты окумуштуулар, жазуучулар, врачтар, инженерлер, журналисттер билим жана тарбия алышкан. Элибизде аганы көрүп ине өсөт, эжесин көрүп сиңди өсөт деген сөз бар. Ошентип ушул мектепте азыр окуп жаткан окуучулар ушундай чоң ийгиликтерге жетишкен агайлардын, эжелердин ийгиликтерине жетүү үчүн талыкпай окушу керек. Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров белгилегендей, акыркы 3 жылда республиканын ичинде 300дөн ашуун жаңы мектеп курулуп пайдаланууга берилген. Мунун ичинен 70дөн ашуун Ош облусуна таандык. Ушундай мектептер акыркы 3 жылда Кыргызстандын көп жеринде салынды. Алсак ушул мезгилде 315 жаңы мектеп, 69 бала бакча, 28 саламаттык сактоо объектилери салынды. Анын ичинде Ош облусунда 73 мектеп, Жалабат облусунда 38 мектеп жаңы салынып бүтүп жумушка берилди. Ушул мектептерин куруу көптөгөн каражаттарды сарптап жатабыз. Бир убакта мынча мектеп куруу үчүн биз бир убакта фантастика катары эле көрчө элек. Азыр болсо ушунун баарына каражат табылды. Жаңы бийлик келип, урматтуу президентибиз Сазыр Нургожоевичтин темирде эркине жана кыракы саясатына байланыштуу мамлекетте өзгөрүүлөр көп болууда. Бюджетте каражаттар түшүп, мугалимдердин, врачтардын, маданиятта иштеген кызматкерлердин эмгек акылары жогорулады. Жакшы экен, мектеп жактыбы? Жакшы Жаңы мектепте 12 класстык бөлмө бар. Химия, биология, физика сабактары үчүн өзүнчө лабораториялык каналар, кыздар балдар үчүн өзүнчө эмгек каналары, ошондой эле актовый зал, китепкана, өзүнчө ашканасы бар. Мектептеги эң жаңылык катары биринчи жолу информатика канасы ачылды. Мында 15 компьютердик комплект жайгашты. Мен өзүм көргөн көзүмө ишенбей атам. Ушул жерде ушундай эки этаж жакшынакай мектеп болот деген ким ойлоптур? Түшкө берген эмес. Өсүп атабыз. Өлкөбүз өсүп атат, экономика өсүп атат. Мына тип мектептер курулуп атат. Бул кубана турган нерсе. Мен чындыгында толкундап турам азыр. Өз мезгилинде ушул мектептен окуган окуучулар, илимдин доктору, академиктер болгон, айыл чарбасында башка өндүрүштөрдө иштеген медиктер, көптөгөн кадрлар келип чыккан. Өзгөчөлүгү бул жерде ушул чек ара аймагында тоолуу шартта жайгашкан мектеп эле да. Ал эми мына бүгүнкү күндө заманбап мектептин ачылышы келечек буундарга билим берүүдөгү, тарбиялоодо ушундай дагы чоң зор салым окушат деп ойлойм. Жаңы мектеп ачылганда кубанабыз, ошо бүгүн ачылышы. Биз ушул көптөн бери күттүрдүк, ушул жакшы мектеп болуп бүттү. Спорт залы менен ошо. Жаңы мектепте бир жагын билим алып, аябай жакшы окуп, буюрса жертен жакшы балдарды алып, жакшымда олимпиадада биринчи экинчи орундарга чыкканга аракет кылабыз. Эми бул жаңы мектепте Кан Коргон айылынын мектеп курагындагы 330дан ашуун мектеп окуучусу таалим тарбия алат. Кан Коргон айылы Оштун борборунан 200 чакырым алыста турат. Миргүл Бакошева, Нурдөөлөт Сантаев, Ала 24, Ош облусу.